Аласың кээ бир адамдарга чоң кызматтан айтпай эле коеюн, эми тагдырдын такадасы менен сүйлөшүп каласың да. Эми анын алган медалдарын карап отурсаң, акыл үйрөткөнүн карап отурсаң, чуть ли Бакай болуп кетейин дейт, Бакайхан. Анан тиштерин жакшы жуубайт, урматтуу бир туугандар. Намаз окубаган, эгерде мусулман болсо, айтат элем. Эми намаз окуп аткан болсо, эми түшүнөсүң да, таксырым деп эле айта берет элем. Намаз окушпайт. Эми ак сөөк болуп келип, мынтип бут алмаштырып коюп сүйлөп отурган болот, оозу буркурайт, сасык оозу. Анан сүйлөп атса, улуу улуу сөздөрдөн сүйлөйт. Мен айтам: «Оозуңду жууп албайсың да, кантип сүйлөйсүң булардын баардыгын?» Ичимен айтам, эми сыртыңан айта албайсың. Кантип айтасың бетин, а? Жанагы кээ бир адамдардын тиштеринде кирлери кадимкидей турган болот да. Бирөө адамдар таза, боору, ашказан ооруп, башка ооруйт, ага аракет көрүш керек, иштен чыгат, башка кылат, туура. Бирок кээ бир адамдар тиштерин таза жуубаган үчүн дагы, урматтуу бир туугандар, сасыйт. Мурду бурулдап турат, жакшылап чимкирсең чыгат бир эки эле бирнеке, андай быр быр деп сүйлөгөндөй, андай болбош керек. Ал пайгамбар алейхисалам.